Өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев жетекчилиги астында министрликте аппараттык жыйын өткөрүлдү. Жыйында жер көчкү жана сел суу ташкындарынын алдын алуу, дарыялардын жээктерин бекемдөө боюнча пландалган иштердин аткарылышы боюнча отчет угулду. Аппараттык жыйынга министрликтин түзүмдүк жана аймактык башкармалыктарынын башчылары катышты. Андан соң жыйында 30 жылдан ашуун эмгектенген өзгөчө кырдаал министрликтин өндүрүштүк мерчемдөө секторунун башчысы Апиев Касымалы Апиевичти салтанаттуу ардактуу эс алууга узатылды. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жалпы жааматын жана өзүмдүн атыма чын дилибизден сизди ардактуу эс алууга жиберип жатыр. Сизге биздин министрликтин өнүгүүсүнө чоң салымыңыздарды кошкондугуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Талыкпай министрликте 29 жылдан ашык эмгектенип келдиңиз. Аламудун районунун ГЭС-2 айылында жайгашкан Чүй каналында адамдын жансыз денеси суу өткөн тосмодо илинип турат деген маалымат түшкөн. Жерине номер 1 өрткө каршы куткаруу бөлүмүнөн 4 куткаруучу чыгышкан. Болжол менен 60-65 жаштагы эркек кишинин асынып турган денесин куткаруучулар суудан алып чыгып, милиция кызматкерлерине өткөрүп берилген. 30 май күнү Тоң районунун Бакамбаев айылынын Манас көчөсүндө сарайдын 85 чарчы метр жыгач шыбы жана 1,5 миң тонна жыйылган чөп күйгөн. Өрттө өчүрүүгө номер 38 өрткө каршы куткаруу бөлүмүнөн бир бөлүм тартылып, саат 12:39 өрт чектөөгө алынган, саат 14:31 толугу менен өчүрүлгөн. Өрттүн чыгуу себеби учурда такталууда. Ош Баткен-Исфана унаа жолунун 108 чакырымында Деутико жана Ково үлгүсүндөгү унаалар кагылышкан. Жерине номер 79 өрткө каршы куткаруу бөлүмүнөн 4 куткаруучу тартылган. Кырсыктын кесепети менен Деутико унаанын айдоочусу унаада кыпчылып калган. Куткаруучулар жаранды унаадан чыгарып, тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Кыргыз Республикасынын сейсмология институтунун маалыматына ылайык 31 май күнү түнкү 12-де Ысык-Көл облусунун аймагында очогунда күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө Ак Суу районунун Кургак айылында 3,5 балга, Ташкoro айылында 3 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар катталган жок. Өрткө каршы куткаруу бөлүмүнүн куткаруучуларына Байтик Батыр көчөсүндө жайгашкан үйлөрдүн биринде бекилип калган эшик тууралуу маалымат келип түштү. Батирдин ичинде 17 жашар өспүрүм кыз уктап калганын эжеси кабарлады. Куткаруучулар эшикти атайын шаймандардын жардамы менен ачып, уктап жаткан кызды эжесине өткөрүп беришкен. Өспүрүм кыз медициналык жана психологиялык жардамга муктаж болгон эмес.